Ассаламу алейкум, оригинал кейжин каттоочулары жана күйөрмандары! Каналыбызга жаңы келгендер, суранычым, подписканы басып, коңгуроону басып коюңуздар. Видеолорубузду дайыма биринчилерден бирин көрүп турасыңар. Бүгүн биз Өзгөн ат базарындабыз. Аттардын баалары канча сатылды, канча сатылбады деген бааларды билип бермекчибиз. Жакшы кылып катачылык кылсак, видеонун башынан эле кечирим сурайм. Лайк, подписканы басыңыздар. Бүгүн число 3-февраль, каналыбыз жаңы ачылды, ошого колдоп турасыз деп үмүт кылам. Анда эмесе кеттик. Жазга пышты деп атат могулну. Бул 250 000 сом экен, 140 000 сом баа болуптур, бербей койду деп атат ээси. Могу чоң породасы орловский экен. Эри чыгыптыр, өзүм кылып чыккам деп атат, өзүм жасайм, заказга эми жасай берем, заказ берсеңер деди. Могу кыргыз эгары менен орус эгарынын ортосу деп атат. Баягы жаңы сөз чыкты, коллаборация деп, ошондой болуп калыптыр бул деле. Мунун пулун 4000 сом деди, 3500 сомдон бербедим деп атат. Заказ берсеңер, любойун жасай берем деп атат. Номерин сурап коем, ошо керек болсо чаласыздар. Могу арка жагы, токуп көрүп ала бересиңер деди. Могул аты 250 000 сом дейт, жазга төрт асый деп атат ээси. Булак үйрү баарына гарантия деди. Ээсинин номерин сурайм, номер берсе жаза кетем. Аттардын бири экен жанагы, бул эми кымбат экен, 400 000 сом деп атат. Мына үстүндө минип турган экен, 200 000 сом сурап атат, бербей атат ээси. Казактар 220 000 сурады, бербедим деп атат. Жашы эки асы экен. Улак коюлган эмес, жалаң эле үйүрдө жүргөн деди. Могу жанындагы аттар ничик эле болуп калып атат. Сыяктуу 180 000 сом дейт, 100 000 сом баа болуптур, бербей койду деп атат ээси. Улак көргөн эмес экен, жөн эле минип жүргөн деп атат. Бирок раса жоон семиз ат экен. Эмнеде азыр баа болуп атат. Могул аларман 110 000 сом берип атат экен, 150ден азыраак түшүп берем, одан ылдый түшүп бере албайм деп атат ээси. 110 000 сом дейт, 80 000 сом баа болуптур, бербей койду деп атат ээси. Улак ат чабылган эмес экен, жалаң эле үйүрдө жүргөн деп атат. Сыяктуу 150 000 сом дейт, 100 000 сом баа болду, бербей койду деп атат ээси. Улагы үйүрү гарантия деди. Жок, айштан. Бул жаңасы 120 000 сомду ээси кармап турат. 85 000 сом баа болуптур, бербей койду деп атат ээси. Улагы үйүрү баардыгы бар экен. Калдатайды 250 000 сом дейт, канча суратсам айтпай койду ээси. Бул эле раса чоң экен, ары айланып көрсөтөм. Сыяктуу 80 000 сом дейт, 72 000 сом баа болуптур, бербей койду деп атат ээси. Жалаң эле үйүрдө жүргөн деп атат. Улага вообще чабылган эмес экен. Сыяктуу 70 000 сом дейт, 63 000 сом баа болуптур, бербей койду деп атат ээси. Жөнөкөй рабочий ат экен. Үйдө мал жандыкка минилген эле. Сейчас.